Ысык Көл районунун Торайгыр айылындагы кубаттуулугу 300 мегаватт болгон күн электр станциясын куруу 2 ай аралыгында башталат. Апрель айында капсула салынып, андан бери жер катмарын жана техникалык экономикалык негиздемелери даярдалып, аягына чыгып калды. Инвестициянын көлөмү 300 миллион долларды түзгөн электр станция салынып бүтсө, 500'den ашуун жумуш орну пайда болуп, жергиликтүү бюджетке бир топ киреш алып келет. Азыркы учурда геологический изысканияны бүтүп, проектированияны экспертизадан өткөндөн кийин биз автоматтык түрдө курулуш иштерин баштайбыз. Курулуш иштерине жергиликтүү элдер кабыл алынат. Өзү курулуш иштери абдан бат болот. Биз 7-8 айдын ичинде 300 мегаватт станцияны куруп бүтөбүз деген пландабыз. Бирок ошо курулуш иштеринде эме бар экен да? Разрешение на строительство, анан ввод в эксплуатация. Ошол эки нерсе аябай көп убакытты талап кылат экен да. Адистер белгилешкендей, Кыргызстанда күн жана шамалды пайдалануу мүмкүнчүлүгү толук изилденилет элек. Ошондой болсо дагы энергиянын кайра жаралуу булактары натыйжалуу боло турган жерлерде бир нече долбоорлор ишке ашырылып жатат. Мындан сырткары министрлик быйыл аз камсыз болгон үй-бүлөлөр үчүн жаңы долбоор баштап, күндөн энергия алуучу панелдерди орнотууда. Пилоттук түрдө 10 үйгө орнотуп атабыз, азыр солнечный панелдер. Эми булар дайыма эле мамлекеттен субсидия сурабай, булар уже ошол станция менен өзлөрүн электрин менен камсыздап, анан өзүн ашыкчасын биздин системага саткандай мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бердик. Буюрса, бул да бир чоң проектке айланса, бул да көп Кыргызстаныбызга пайданы алып келе турган иш. Энергетика министрлигинин эсептөөлөрү боюнча шамал станцияларынан 44,6 миллион киловатт-саат, күн станцияларынан 490 миллион киловатт-саат, биомассадан 1,3 миллиард киловатт-саат энергия алуу мүмкүнчүлүгү бар. Бирок адистердин айтымында Кыргызстанда альтернативдүү энергия булактарын иш жүзүндө колдонуу жалпы өндүрүлгөн энергетиканын 1% дагы жетпейт. 5-6 жыл мурда жайында 22 миң миллион киловатт-саат суткасына эл колдонсо, азыр 35 миңден жогору болуп кетип атат да бир суткада. Анан ошондуктан генерациянын аздыгы, анан экинчиси колдонуунун көптүгү. Анакы чакан кестер азырынча курулуп кетсе көбүрөөк. Кичине энергетикага, генерацияга жардам тиет деген ой ушуну мени чечилип калышы мүмкүн да. Иликтөөлөргө таянсак, бүгүнкү күндө кичи гестерге жабдууларды орнотуу үчүн 100'den ашуун жер бар. Ысык Көл облусунда шамал электр станцияларын жана өлкөнүн түштүгүндө күн станцияларын ишке киргизүү үчүн жакшы шарттар түзүлдү. Маселен, Балыкчыга жакын жайгашкан шамал станциясы болжол менен шаар калкынын жарымынын керектөөсүн жабат. Эгер ушул сыяктуу генерациялоочу кубаттуулуктар башка аймактарда да пайда болсо, анда өлкөнүн энергетикалык коопсуздугу бир кыйла жогорламак. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.